Udu'u rabbakum tadarru'an wa khufya innahu la yuhibbul mu'tadin. Al-Araf suresi 55-ayat. Ne deydi бұл аятта? Роббиңерге жалбаруу менен купуя түрдө дуа кылгыла. Чында ал чектен чыгуучуларды жакшы көрбөйт деген аят. Бұл аяттан эмнелерди түшүнөбүз, алымдар эмне дейт? Уду раббакум тадарруа ва хуфия. Тадарру деген силер дуа кылганда Роббиңерге мындай жупунуу менен, өзүңөрдү кортутуу менен, жөнөкөйлүк менен, кулчулук менен, коркуу менен бой көтөрүп эмес деген сөз да, бой көтөрмөс. Купуя деген хуфия жаныңдагыларга дарылдап, башкаларга угузуп, андай эмес. Жөнөкөй эле өзүң тилиң дагы шыбырайт, өзүң дагы угасың, жай эле дуа кыл деген сөз да. Кыйкырып башкаларга угузуу эмес. Канчалар кээ эле айттык го боңку сабактарда. Ошо дуа кылса да рия кылышат да. Сөздөрдү уйкаштырып жаттап алат. Ой, бул дуа кылса чырайлуу кылат экен деп айтсын деп. Андан кийин бул жерде иннаху ла юхиббул му'тадин. Жана чектен чыккандарды Аллах таалам жакшы көрбөйт дейт. Чектен чыгуу деген ошол Аллах таалам чийип койгон мыйзам, Аллах таалам чийип койгон шариаттан чыгып кетүү. Жана дуада дагы чектен чыгуусу бар. Дуада да ушул дагы себептерден бири. Дуанын кабыл болбой калыштын бирден бир дагы себептердин бири. Дуада да адамдар чектен чыгуусу бар. Мисал кандай кылып дуадан чектен чыгышы мүмкүн? Дуада ошо туура эместин бирден бири өтө кенен эле кирип кетүү да. Мисалы Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламда ошол Абу Давудда келген, Шейх Албани бул хадис сахих деген. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам негизи адатынан дуа кылганда жавамел калим деп коет, сөздөрдү жыйнап айткан жакшы көргөн да. Мисалы кээ бир дуаларында бар, 4 эле нерсени айтат, бүт жакшылыктын баары ошодо кайтат, бүт жамандыктын баардыгынан арылуу бар да. Мисалы Аллах мени кечире көр, мага ырайым төгөр, Аллахумма архамни ва афини варзукни вахдини, түз жолго сала көр деп ушундай нерселерди 4 сөз менен айтып койгон, бүт жакшылыкты камтыган да. Ал эми дуадан чектен чыгуу, мисалы бул хадисте Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Абдулла ибн Мугаффал деген баласын дуа кылып аткан угуп калат, минтип дуа кылып аткан экен. Аллахумма ини асалука ал-каср ал-абьяд. О Аллахым, мен сенен ушундай бир аппак болгон сарай сураймын бейиштен. Ан яминил жанна, ал бейиштен. Эгер ал жака кире турган болсом, ушундай болсун, тигиндей болсун, сол жагында, оң жагында мындай болсун деп, ушуну тафсиландап коет, өтө эле ичине кирип сурай берүү да. Анан тозоктон мен суранам, сакташын, ал жердеги чынчырлардан ушундай сактоосунан, ушундай деп аякка да терең кирип кетүү. Бул нерсени тыйган да. Эй балам, андан көрүүчө сен бейишти сура, жана тозоктон арыл. Болду. Бейишке кирген болсоң, ошол жакшылыктын бейиштеп эмне болгонсо ошонун баарына жетесиң. Тозоктон сактансаң, ошо тозоктун ичиндеги чынжыр дедиңби, эмне азаптар бар болгон болсо, ошонун баарынан арыласың. Тозоктон арылгандан кийин болду. Ушу жалпылап айтуу дуада. О Аллах таалам жакшылыгыңды бере көр. Аллах таалам жамандыктан сактай көр. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан, мен үммөтүмөн ушундайлар болот. Дуада чектен чыгат деген. Ушу дуадан чектен чыгуу өтө эле терең кирип, өтө эле чектен чыгып, майда чүйдө нерселерди козгой берүү. Жанагыдай нерселерди да айтуу дагы бир чектен чыгуунун бири. Ушу күнөө боло турган нерселерге шариатта да туура келбейт, тагдырга да туура келбей турган нерселер бар. Өзү картайып калган, анан менин Аллахым кайра жашарта көр. Мени бир кайра периште кыла көр, анан мени пайгамбар кыла көр. Мени өлбөс кыла көр деген сыяктуу бир шариаттан дагы тагдырга да туура келбей турган нерселерди айтуу деп. Вала туфсиду фил арди ба'да ислахиха вад'у хауфа ва там'a инна рахматаллахи карибун минал мухсинин. Арaf сүрөсү, Al-Araf сүрөсү 56-аят. Жер бетинде бузукулук кылбагыла, ал оңдолгондон кийин дейт. Оңдолгондон кийин бузукулук кылбагыла, бузукулук кылып бузбагыла. Аллах тааламдан дуа кылсаңар коркуу менен, үмүт менен дуа кылгыла. Чынында Аллах тааламдын ырайымы жакшылык кылуучуларга жакын деген аят. Жер бетин бузбагыла дегени эмне маани билдирет? Жер бетин бузбагыла дегени ушу күнөө кылып, Аллахка шерик кылып, бидат иштерди жасап, күнөө кылбагыла деген. Күнөө кылып, шерик кылып, жер бетин бузбагыла, бузукулук иштерди жасабагыла деген сөз. Андан кийинки айтылган нерсе берди. Караңыздар, эки нерсе айтылды. Дуа кылганда дайыма үмүт менен жана коркуу менен. Ушул нерсе ибадатта дайыма ибадатты бир нукта алып жүрүүчү нерсе. Үмүт узарып кетсе, адамдын үмүтү узарган сайын амалдар шалак болуп баштайт. Коркуусу дагы үмүтү жок болуп кетип, коркуусу көбөйүп кетсе, анда
Аллах сактасын, Аллах жөнүндөн жаман ойдо болуп кетет да. Аллах таалам ташбоор, мээримсиз, тозокко гана салат, мен бейишке кирбейм, Аллах таала мени кечирбейт деп жаман ойдо болуп, кээ бир адамдар өзүн өзү өлтүрүп салат, бузук иштерге түшүп кетет. Же болбосо толугу менен жакшы иштерди таштап салат. И так мен тозокко барат экем, анда эмне амал кылган, эмне пайда деп жаман иштерге толугу менен түшүп кетет да. Ошон үчүн ибадатта дайыма чымчыктын эки канаты бар го. Ошондой оң жагы үмүт, сол жагы коркуу. Ушул экөө баланс болгондой, дайыма коркуу менен үмүттү тең салмакта алып жүрүш керек. Коркуусу көбөйүп кетсе дагы адамга зыян берет, үмүтү көбөйүп кетсе да зыян берет. Үмүтү көбөйүп кетсе амалы шалак болот. Себеби үмүтү узарган сайын, ай эртең дагы убакыт бар да, келечек али алдыда, жакшылыктын баары алдыда деп үлгүрөм, анан мына тигине кылам деп коюп жүрө берет да, амалдар жасабай. Ошон үчүн бизде ошо үмүт менен коркуу менен дуа кылгыла, менин ырайымым жакшылык кылган адамдарга жакындап атат. Анан бул жерде ушул адам төшөккө өлүмдө жатып калган кезде үмүттү көбөйтүш керек. Ал кезде шайтан келип азгырып, адамдын жаман кылган амалдарын эскерип, Кудайдан үмүтүн үздүртүш максатта жаман нерселерди салат. Ошол кезде адам үмүтүн көбөйтүш керек деп айтат аалымдар. Ал эми жаш кезде, токчулук кезде, барчылык кезде, ден соолук сак, саламаттык кезде коркууну көбөйткөн жакшыраак дейт. Себеби бул кезде коркуу көбөйсө адам любой күнү өтүп кетиши мүмкүн. Кырсык деген каш кабактын ортосунда жашпы кары дебей ажал жетип күн бүтүп келет экен деген нерселер болсо, адам дайыма өлүмгө даяр болуп, намаздарына бекем болуп, ибадаттарын аткарып, жаман иштерден сак болуп жүрөт деп айтат да.